Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, амансыздарбы? Мындан бир жума мурун мен Афганистандагы памирлик 10 жаштагы Кандыгүл деген карындашыбызды чыгаргам. Ал эки бөйрөгү ооруп, аябай оор абалда жатып, анан сиздерден жардам сураганбыз. Ошо сиздердин, биринчиден, Кудай Тааланын жардамы менен, экинчи, сиздердин колдооңуздар менен мына бүгүнкү күндө 5000 доллар ошол Кандыгүл карындашыбызга которуп атабыз. Албетте, ал жакта ооруп, азыркы учурда Кандыгүл Афганистандын Кабул борбор шаарына жаткызылып, эң жакшы ооруканага жаткырылды. Ал жактан кароодо азыркы учурда. Анан биз 5000 доллар которуп атабыз, бирок бизде дагы деле мүмкүнчүлүктөр бар. Кандыгүл карындашыбыздын аягына чейин айыгып кетишине биз колдоо көрсөтүп, сиздерге жакшы болуп кеткен күнүн сиздерге бөлүшкөнгө Кудай Таалам насип кылган болсун. Анан ушул ар бир 1 сом, 5 сом, 1000 сом, 5000 сомго чейин которгондор болду. Ар бириңиздерге жалпылай чоң рахмат айтам. Алла ыраазы болсун, Жаратканым сиздердин ишиңиздерге ийгилик берсин, берекесин берсин. Ошол бир жетимдин айыгып кетишине себепчи болсоңуздар, Алла эки эселеп жакшылык берген болсун. Чоң рахмат. Буюрса, Кандыгүлгө бул акча жеткенде дагы видео отчет чыгарабыз. Дагы да колдооңуздар үчүн чоң рахмат. Канча пул тийди силерге? Фақат 4 lakh og'on pulida. 36 000 qancha edi, 500mi? 950 rupiya pul mana Saddamga topshirdik. Amerika. Рахмат ар бириге болсо, жардам кылган туугандарга болсо да рахмат айтам. Каналар абат, Алла ыраазы болсун. Мисалан, жүгүргөн Турганбайга болсо да рахмат.